Саламатсыздар урматтуу окуучулар. Жакында болуп өткөн 7-8 класстар арасында олимпиаданын суроолорун чечмелеп чыгалы дедик. Көргөнүңөрдөй, биринчи суроодан баштай берели. Микобактерии являются возбудителями кайсыл оорунун возбудители деп айтсак, бул жерде микобактерия билесиңер туберкулез оорусунда табылат. Микобактерия туберкулез оорусун чакырат. Итак, латынчасын балким уккан болсоңор, Mycobacterium tuberculosis деген бактериялардын аталышы. Бул жакта башка варианттар туш келбей атат итак бизге. Экинчи суроого өтө берели. Кукушкин лен размножается дептир. Бул жердеги диаграммада көрсөңөр болот. Кукушкин лен спорофиттер бар. Спорофиттердин бул жерде чыгарган споралар бар. Демекки, ал бул кукушкин лен споралар менен гана размножаться эткен. Ошону так билели. Ал эми үчүнчү суроого келсек, красные водоросли отличаются от зеленых и бурых водорослей тем, что дейт. Биринчи вариантын карап көрсөк, А вариантын красные водоросли не образуют хлорофилл А дейт. Негизи красный водоросльда хлорофилл А болот. Бирок бул алардын айырмасы болуп эсептелбейт зеленый и бурый менен. Эмнеге дегенде зеленый и бурыйларда хлорофилл А болот. У красных водорослей нет полового процесса дейт. Негизи бул водоросльдардын баарында половой процесс бар. Ошон үчүн бул суроо болбойт. В-га келсек, одноклеточных водорослей, красных водорослей не обнаружено дейт. Албетте красный водоросльдардын көбүнчөсү многоклеточный болот, бирок кээ бирки одноклеточный түрлөрүндө болгонун айтылышат. В жизненном цикле красных водорослей отсутствуют клетки со жгутиками. Негизинен эң маанилүү айырмасы бул болуп саналат. Зеленый и бурый водоросльда алардын жгутиковый клеткалар болот. Мисалы зеленыйларда хлорелла сыяктууларын көргөн болуш керексиңер. Жооп Г. Төртүнчү суроо. Из перечисленных водорослей способны поглощать органические вещества из окружающей среды. Бул негизи сонун аябай сонун суроо. Көбүнчөсү билесиңер, бул водоросльдардын көбүнчөсү бул автотрофный болот. Бирок хламидомонада жана хлореллада кээ бирки түрлөрүндө гетеротрофный дагы түрлөрү жолугат экен бизге. Ошол гетеротрофный түрлөрүндөн биз көргөнүбүздөй эмне болот? Алар пищаны сырттан поглощение жолу менен тамактанат. Бул жерде көргөнүңөрдөй пиноцитоз же фагоцитоз жолдору менен поглощение кылат. Ошол сыяктуу хламидомонада и хлореллаларда гетеротрофное питание и поглощение пищи или органических веществ из окружающей среды болот экен. Бул жерде спирогира, улотрикс, фукус жана ламинария дегендерде мындай гетеротрофный түрлөр кездешпейт экен. Бешинчи суроо. В корзинке растений изображено на рисунке цветки. Могул жакта бул сүрөттү айтып жатат. Бул сүрөт кайсы сүрөт? Бул сүрөт одуванчик полевой. Одуванчик негизинен карап көрсөңөр, могул жерде соцветиясын карап көрөлү биз. Цветокторун карап көрсөк, бир аз биз көргөн цветоктордон бир аз башкача айырмаланат экен. Бул одуванчик полевойдун соцветиясы өзүнчө айырмаланып башкача айтылат. Бул корзинка деп аталат. Көрсөңөр, корзинкада негизинен соцветия одуванчика воспринимается как отдельный цветок дейт. Ошол себептен биз буларды язычковый, ложноязычковый же башка түрлөргө киргизе албайбыз. Булардан в каждом цветке всего один лепесток свернутый в основании в виде трубочки дейт.
И в соцсетях корзинках от 100 до 200 язычковых цветков дейт. То есть бул корзинка дегенибиз бул жерде корзинка деп берилбептир. Бирок Г вариантын карасаңа язычковые трубчатые деп берилген. Ушул жооп туура. Биз буну ошондой деп билишибиз керек болот. Листья земляники дейт. Бул жерде земляника, биздин билгенибиз клубника, кулпунай сүрөттө көрүлүп турат. Земляниканын листьяларын карап көрсөңөр 3 тарапка бөлүнүп бир жерден өскөн болот. Бул расположение листьев тройчато сложное болуп аталат экен. 3 жерге 3 тарапка таркаган үчүн бул сүрөттө көрсөңөр болот. Тройчато сложные листья. На поперечном срезе стебля трехлетней липы можно увидеть. Биринчиден трехлетний же стебелде биз бул жактан карап көрөлү силер менен. Структурасында бизге структурасын айтып жатат. Мисалы эң сырткы катмардан баштасак камби дейт. Могул жерде камбиди карап көрөлү биз. Камби эң сырткы катмарда могул жерде көрсөңөр болот. Камби. Камбиден внутрь от него древесина дейт. То есть камбиден внутринде ички катмарында могул жерден белгилүү бир жерге чейин не бар экен? Древесина бар экен. И камбиден наружасында сырткы бөлмөсүндө көргөнүңөрдөй кара берилип атат да. Бизге ошол суроону сурап жатат негизинен. Биз бул структураны билсек, камбидин ички тарабында эмне бар? Древесина. Сырткы тарабында эмне бар? Кара. Башка варианттарды карап көрсөк, мисалы А вариантын карап көрсөк, камби дептир. Внутринде сразу могул жерде карасаңар сердцевинага өтүп кеткен, древесинаны таштап өткөн. И наружа кара деген. Про камби и наркы В и Г аттеттери так бизге туш келбейт, көргөнүңөрдөй. Негизинен бул жерде про камби эмес, камби болуп турат. Ошол себептен жообубуз Б болуп тандалды. 8-чи суроо. В одной клетке мякоти зрелого плода рябины под микроскопом можно увидеть пластиды. Бул жерде 3 түр пластиданы сөз айтып кетишибиз керек. Көргөнүңөрдөй бул жерде А вариантынан баштайлы. Мисалы лейкопласты, хлоропласты и хромопласты дейт. Лейкопластын могул жерде мен определениясын жазып койдум. Образуются в запасающих тканях, клубнях, корневищах, клетках эпидермии и других частях растений. Они бывают прозрачными в многих местах. Лейкопласттар прозрачный болот. Көргөнүңөрдө функциясы бул жерде жазылып турат. Хлоропласттар баарыбызга белгилүү болгондой, хлоропласттын функциясы бул фотосинтез, жашыл болуш керек. Ичинде хлорофилдар болуш керек. Бул жерде мякотьта биз мякотьты билебиз. Мякоть негизинен жашыл болбойт, зрелый и фотосинтез ал жерде жүрбөйт. Демекки хлоропласт болбош керек. Лейкопласт болбойт. Эмнеге дегенде могул жерде карасаңар клубин жана корневищаларда көбүнчө көрүлөт экен. И хромопласты. Хромопласты билесиңер, и так разный вид цветтерди берген, кызыл, сары, жашыл, башка цветтерди берген бир пластида. Подземное прорастание семян характерно для. Бул негизи суроо бир аз билги суроосу деп санасак болот. Китептерде окуп билип эстеп калышыңар керек. Прорастание семян могул жерде карасаңар надземное и подземное деп бөлүнөт экен. Биз бул жерде бөлүп атабыз. Надземное и подземное. Өзү сөз айтып турат. Над землей и под землей дегенде бул жерде сүрөттө көрсөңөр болот. Эң главный отличиясы булардын могул жерде
главный корень биринчи эле семязачаток семядоля чыкканда биринчи эле үстүгө өсүп баштайт да, ал жактан анан кийин корень өсүп баштайт. А бул подземной болгондо биринчи главный корень дагы семядоля да бирге чыгып эки жакка өсүп баштайт экен да. Бул жерде бир жакка чыгып ылдыйга өсүп да үстүгө өсүп кийин бөлүнсө, бул жерде сразу экиге бөлүнүп эки жакка бөлүнөт экен. Дуб через чатыга карасак, ошол подземное прорастание көрүлөт экен. Буну бир аз билишибиз керек, китептерден окушубуз керек бул суроонун жооптош үчүн. 10-чы суроо. Смоляные ходы характерны для. Смола деген нерсени балким көргөндүрсүңөр өзүңөр. Шире деп коебуз. Ошол смола кеберки дарактарда агат, билесиңер, даже топтошушат. Вот ошо кайсы дарактарда деп турат. Бул жерде сүрөттө көргөнүңөрдөй смоляной ходдор өзүнүн ичинде мондой линия ходдор болот экен. Смоляной ход деп коебуз аны. Ошолор хвойный деревьяда болот экен. Хвойныйларда көргөнүңөрдөй для древесины хвойных пород характерны смоляные ходы. Они представляют собой тонкие наполненные смолой каналы и имеются в древесине сосны, кедра, лиственницы, ели и так далее деп койтур. Вот. И так варианттарды карасаңар, сложноцветных, зонтичных всех аналар растениялардын эң главный могул хвойные деревья бизге эң туура жооп болуп бул жерге келген. 11-чы суроо. Какая кровь находится в сердце беззубки? Венозная с низким содержанием кислорода или артериальная, насыщенная кислородом дейт. Сүрөткө диаграммасына карайбыз. Бул жерде беззубканын кровеносная системасын карап көрсөк, кровеносная системасы моундай болуп бөлүнүп атат, көргөнүңөрдөй. Бул жак артериальный тарап, а бул жак венозный тарап экен да. Венозный тарап. Вот. Сердцесин карап көрсөк, могул здесь находится сердце, вот. Сердце без зубки насыщается только или наполняется только артериальной, вот. Кызыл болуп турат, артериальная. Бул диаграммада да көрсөк болот, но предсердие желудок жалаң кислородко толгон артериальный кровь менен толгон экен. И вена вообще-то жүрөккө кирбейт экен бул жерде карасаңар. Вот жообубуз артериальная болот. То есть насыщена кислородом. Чем представители данного вида животных вот на рисунке опасны для человека дептир. Эми негизинен бул сүрөттөн биз бул организмдин эмне экенин биринчи тактап алышыбыз керек да. Балким китептерде көргөндүрсүңөр. Бул жака мен сүрөтүн да коеюн. Сүрөттү көрсөк, негизи бул көргөнүңөрдөй могул сүрөткө абдан окшошуп турат. Буну биз личинка малярийного комара, то есть личинка стадиясында экен. Именно взрослый эмес, личиночная стадия. Суроодо бизде и так ошо личиночная стадия малярийного комара экенин биз билип аныкташыбыз керек болот. Как билгениңердей, бул личинка эмне катары адамга зыян, переносчик простейших, то есть именно плазмодий алып өтөт, возбудитель опасной болезни. Кайсы болезнь? Малярия. Бул личинка малярийного комара возможно носит простейшие, которые возбуждают в человеке болезнь малярия. Деп ушул суроодо жооп токтолдук. Итак, кийинки Б, В, Г варианттарын карасаңар, алар бир аз башка организм жөнүндө айтылат. Эң негизгиси бул суроодо биз бунун личинка малярийного комара экенин билсек, жоопту табабыз. Как дышит речной рак дейт. Негизинен сууда жашаган организмдер эмне менен дышат, ошону биз билишибиз керек. Атмосферным кислородом бул боло албайт. А вариантында көргөнүңөрдөй.
кислородом, растворенным в воде, қайтамыз бұл сұрауға, по-разному, в зависимости от степени загрязнения водоема дейді, по-разному, в зависимости от времени года. Бұл ақырғы ВГ-нің біраздағы сұрауға жақын жағы жоқ. Негізі речной рак с помощью жабр дышит кислородом, который растворенный в воде. Деп тоқталайлы. 14 вопрос. Какая из этих групп животных имеет в классификации ранг класса? То есть бізде бұл берілген 4 вариантын үшін қайсысы класс екенін определять етішіміз керек. Класс рукокрылые, класс плеченоги или класс крылоноги деген ұққан емеспіз. Класс брюхоноги. Бұл да біраз білініш керек болған сұраулардан бірісі. Жатқа білсеңер. Маска — это часть ротового аппарата. Именно маска деген бір часть бар екен ротовой аппаратта. Именно кимде бар екен бұл жерде суретте рисунокта көрсеңер болады. Бұл маска личинки стрекозы дейді. Маска ма. Көргеніңізде мына ротовой аппарат. Ушул ротовой аппаратты маска деп атайды екенбіз. Вот маска — это часть ротового аппарата личинок стрекоз. Джоус. Г. Из паразитов человека наибольших размеров на взрослой стадии достигает из перечисленных, здесь мы можем смотреть и увидеть эхинокок, аскарида, кошачья двуска, но самых больших размеров достигают именно бычьи цепни, которые могут достичь 4 или 10 метров в длину. Может быть, вы видели длину этих цепней, бычий цепень, самые длинные в размере. Кто из птиц специализируется на сборе корма в полете? Это тоже немножко сложный вопрос, требует знания, или именно мы должны знать, читая из книг русских: черный дрозд, зырянка, зяблик, черный стриж. К этому вопросу мы ответим вот так. Черный стриж, так как это единственная птица, которая есть на лету. Восемнадцатый вопрос. Для кого из млекопитающих характерно отсутствие клыков в зубной системе? Негізінен қарап көрсеңер, клык деген тиштер, клык деген бұл мондай ұзын тиштер, ана мол жерде резецтер, и мондай ұзын тиштер. Бұл ушул четтеги тиштер біз клык деп атайбыз. Бұл клыктар рыжая вечерница, волк, крот, ошолордо көбүнчөсү болот. А заяцта билесиңер, заяц билякта, именно заяц билякта көргөнүңөрдөй мол клыктар отсутствует етет, а аларда эмне кандай болот? Аларда вот резецтер развитый болот да, резец, именно резцы, вот первые передние резцы, они бывают развитыми у зайцев. Или же мы можем сказать грызуноподобных. Представителями какого класса являются червяки? Вот. Вопрос не червяки, а червяги. Здесь вы можете видеть круглоротые млекопитающие рептилии, бла-бла-бла. Вот. На рисунке можно увидеть червяк, который относится к классу амфибии, или мы можем сказать земноводные, которые живут и в земле, и на земле, и в воде. 20-й наш последний тест. У воробьиных птиц короткий мощный клюв связан с питанием. Вот. Здесь мы должны поставить
короткий, мощный клюв. Значит, мы должны решить, это должно быть коротким, мощным клювом. Используется для чего? Для фруктов не надо иметь коротких или длинных или мощных клювов. Крупные животные пищей для этого должны иметь крупный клюв птицы. Насекомые. Насекомым не обязательно, для питания насекомым не обязательно иметь мощный клюв. Вот. Для семян или для питания семенами птица нуждается в коротких и мощных клювах для разбития и проедания внутренности этих семян. Последний вопрос, 21. Так, здесь нам дано биологическая организация, и мы должны ответить на каждый из чисел, данных нам, и написать в таблице, да? Так, начинаем с первого. Вот здесь можете видеть, самая маленькая биологическая организация, это не только биологическая, но и в общем организация в мире, это атом. А потом вот вы можете здесь видеть, несколько атомов соединяются и формируют что? Молекулу. Молекула, несколько молекул присоединяются и образуют именно, вы можете сказать, это органоиды или органеллы, третья степень. Несколько органоидов и органелл образуют клетки. Вот здесь вы можете видеть, четвертая стадия, клетка. Несколько клеток собираются, имеют сходную функцию и образуют ткани. Вот. Пятая наша стадия, несколько клеток образуют ткани. Несколько видов тканей тоже присоединяются, функционируют, коллаборируют, мы можем сказать, и организуют органы. Вот здесь, например, скелет. Там орган скелет. Несколько органов собираются, образуют скелетную систему, или же систему органов. Вы можете здесь видеть, скелетная система, седьмая стадия наша. А потом, после седьмого, здесь несколько систем органов. Вот, например, скелетная система, дыхательная система, пищеварительная система и так далее, образует один целостный организм. Да? Организм. Несколько организмов живут вместе в определенном участке, и эти несколько организмов бывают одного вида. Они образуют популяцию. Например, популяция белых медведей в Антарктике, или же в полюсах, или же популяция людей в Бишкеке. После популяции, вот вы можете здесь видеть, следующая наша стадия биологической организации, 10-я, это биоценоз, совокупность окружающей среды с некоторыми организмами, несколькими видами, с геолокацией, а потом геоценоз образует биогеоценоз, или же мы можем иначе сказать, это экосистема. В экосистему входит природа, место жительства, место обитания животных, разные животные, даже биотические факторы и абиотические тоже факторы, все включено в 11-м
как называем мы, экосистемой. Вся эта система замыкается последним в биосфере. То есть именно место, где мы живем. Наша планета Земля, она называется биосферой, где мы живем. Ну, после этого тоже есть планеты, Солнечная система и так далее, но в биологическом нам хватает только знать эти 12 стадий, или же уровней, мы можем сказать. Спасибо вам, удачи вам, дорогие наши ученики, увидимся.